мындай ачуум келген эмнеге текшерүүчү органдар мамлекет деген кичинекей киоскту унутпайт да. Кичинекей бир объектилердин жанын койбойсуңар. Региондордо бакыш эптеп бир айда теги 4-5 миң сом тапса, алардын жанын койбойсуңар. Жеңиш Парпиевич, вы непосредственно курируете силовые органы. Вот я вам этот вопрос задаю. Чем занимается государство, если фонд госимущества өзүнүн бюджет балансындагы окатты инвентаризация кыла албай жатасыңар? Значит, государство занимается инвентаризацией коррупции. Значит, она выгодна всей этой цепочкой. И недавно был создан прецедент. Прецедент по незаконному обогащению. Я надеюсь, вот то, что сегодня обсуждалось, дойдет до каждого чиновника. Наступит период ответственности. Арбир тапкан тепкен джипиңер менен үйлөрүңөргө жооп бересиңер деп. Ошол арбир налоговая, соцфондто иштейби, счетный палатада иштеген коррупционный аудиторлар, АКС, МВД баарына иштегендер, кто вот сейчас вот так за счет вот таких вещей государство обогащается, наступит период ответственности. Прецедент создан. Вопрос незаконного обогащения за 27 лет впервые среди чиновников коррупционных, он есть. И это будет висеть в воздухе не просто так. Это коснется каждого чиновника, кто обогащается за счет народа. Каждая машина, каждая квартира, со следующего года наступит период декларации. 6 миллионов кыргызстанцев будут декларировать. Все чиновники, у которых за спиной прикрывались женами, подружками, бабушками, дедушками, бардыга чыгат, качпайт эч ким эч жака. Ошол убакыт келгенде, мой ыйлаган адамдарыңар, тех, кого вы доили, они все вас заложат с потрохами, потому что вы создаете коррупционный круг, порочный. Это только один ГП могу эме боюнча, драмтеатр боюнча, бул бир кичинекей мисал. Мен бул бир маселени экинчи ГП кыялды козгогом. 3-4 эсе Гүлтеген объектиден 23 000 квадратный метрден 5-6 эсе бюджет мемокасы кетиптир. Аны Жеңиш Парпиевич мен сизге лично айткам тоже. Я зашла к руководителю администрации президента. Это на балансе аппарата президента. Так позорить президента и такую свинью подкладывать может только те, кто саботирует его борьбу с коррупцией. Это прямой саботаж. И за такие вещи тоже будут отвечать те, кто сейчас глаза закрывает. Кто ему по наследству передал, до них тоже рука правоохранительных органов когда-нибудь доберется. И нормальные, честные, порядочные, проверяющие сотрудники, они есть, просто им не дают расти. И я надеюсь, вот эта вот плохая практика, она будет искоренена. Эл абдан чоң талаптарды коюп атат. Кайсы бети менен телевизордо бизди таза иштегиле деп кыйкырып атасыңар парламенттен. Кайсы бети менен өкмөттө таза иштейбиз деп кыйкырып атасыңар. Айылдарга барганда 2-3 жип менен барат экенсиңер. Айыл өкмөт, акимдер барып туруп шымын чечип силерди тозушат. Все знают, на какие деньги это происходит. Все за счет бюджета. И бунун аркасы проверяющий органдар келсе, мени могу бир эле могу Руздрам боюнча госэкотехинспекция менин жакындарымдын ишине барып туруп салам айтып атыптыр. Жеңиш Парпиевич. Мен эмне мага окшогон независимый депутат жогорку кеңеш аны коркутсаңар. Вообще грош цена вашей борьбе с коррупцией. Салам айтып коюлат, тиги Руздрам театрды козгоп тур, биздин чөнтөбүзгө залезал деп. Первомайский налоговыйда отурган зам аялыңарды барып туруп текшерип алгыла. Кайсы эмес мени коркутушат алар. Госэкотехинспекция кантип коркутуп атасыңар? Мен буну Бакиевдин убагында өткөм. И почему я возмущаюсь? Почему бизнесмены должны платить налоги, к ним еще приходят, еще на Новый год сейчас половина бизнесменов получили письма счастья. Оно и к моим близким пришло. Алар мага чалып атат, сен элиң бар менен урушуп атып, мына биз уже сүйлөгөндөн да коркуп калдык деп. Мына силердин борьба с коррупцией. Чыккып жүрөсүңөр баарыңар, тет жактагы ГП. Мына дагы бир мисал, парк Панфилова. Сдаете физическому лицу, Фуги, вы слышите меня, да? Это физическое лицо берет несколько тысяч метров квадратных, сдает третьим лицам аттракционы, все кафе. А Зеленхоз за счет государственного бюджета озеленением занимается. Вы что, издеваетесь, что ли, над бизнесом? Над добросовестным бизнесом? Это один парк. Любой парк откройте. Кыргыз драмтеатрын тегерен каралла. Берки парк небелерин тегерен каралла. Как это все происходит? Это просто саботаж, то, что у вас происходит, потому что вам это всем выгодно. Бул замандын аягы келатат. Прецедент создан. Прецедент по незаконному обогащению. Никто этого не понял.
оно висит как дамоклов меч над каждым чиновником. И как минимум 30% буйырса деген келаткан 1-2 жылда сокращать этилет. Ошондо сокращение кеткенден кийин ошолор бизнеске барсын. Ушундай коррупционерлер аларды сыксын ошактан. Кантип анан эски күндөрүн эстейер экен. Я желаю каждому вот такому коррупционеру пойти в бизнес и через себя просмотреть, когда такие же его коллеги, которые вчера вместе с ним доили бизнесменов, завтра будут с него 3 шкуры драть. Бандиты будут к ним приходить в определенном Найсыкульской области. Ошол башынан өтсүн. Бул уят нерсе. Бул заманды токтотуш керек. История болуп атат. Азыр токтотпосоңор, бунун аягы абдан жаман болот. То, что саботаж идет нынешней борьбы с коррупцией, и чем это закончится, люди до сих пор не понимают. Я имею в виду вот эти все органы, которые вот эту цепочку передают. И мы все, кто в этом кабинете сидит, мы прекрасно знаем имена коррупционеров. И мы знаем, что из кармана в карман, все привыкли договариваться, и детей уже учат. И мне кыласың, андан көрүп тетиңмен акырын сүйлөшүп аласың деп. И ошол моулардын баары карыганда, ошол коррупционерлердин балдар келип тоносун ошолорду. Ошол башына келет. Тарынбагыла, мен ачуум келгеним 2 айда такое ощущение было, что я бьюсь за свой собственный садик, что я бьюсь за свой собственный Руздрамтеатр. Это как будто мой частный театр. Укпаган сөзүн баарын уктум. Тебе это надо деп. Бизнесмендер, мына коллегам турат, мына Дастан Далабаевич, он тоже ко мне подошел. Эльвира, они на нас выходят, ты, оказывается, им сказала всех их выгнать деп. А ортодо бизди жаман көргөзүп атасыңар. Кто этот вопрос поднимает, кто ваши карманы выворачивает? Вы все ссылаете на нас. Проверяющих органов потом фасты бизге жөнөтүп атасыңар. Как вы боретесь с коррупцией? Что вы потом хотите построить? Какое наследие оставить? Я это обязательно на палате тоже подниму. Өзүңөр чөнтөңөрдү карап алгыла, күзгүгө карап алгыла. Как вы живете? На чьи деньги вы живете? Ошол элдин аркасы менен жашап атасыңар. Мне не стыдно. Мен салык төлөп туруп ар бир тыйынга жооп бере алам. Мен билем биякта отургандар ишкерден келген. И то ишкер бөлүнөт. Ошол ар бир тапкан машина үйүн деген салык төлөгөндөн кийин акчага табылдыбы? Же уурда мамлекетти тоноп туруп калп эле бизнесменде отурат. Бунун баары убакыт келет, бунун баары ачыга чыгат. Ар бир рестораныңардын, ар бир кафенин аркасына турган бир чиновник. Кто не платит налоги? Все об этом знают. А бетке айтсаң, отуруп туруп, кайра кечинде, кайра эртеси күнү кабинетиме келип, канчоңор келдиңер? Эмне кыласыз? Фон көсүбүчсө бир күндө бир жолу чалат мага. Көтөрбөй эле койбойсузбу деп. У вас совесть есть вообще?